жарыкчылыгы кимдер келип кетпеген. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Тамыры жок бак болбойт, тарыхы жок эл болбойт демекчи. Улутту улуу кылып кармап турган үзөгү, анын тарыхы, руханий эс тутуму. Кыргыз элинин көп кылымдык тарыхында улуу инсандар, акылман көсөмдөр көп болгону белгилүү. Биздин бүгүнкү сабагыбыз касиеттүү Көл калаасынан чыккан Жет аке жөнүндө болмокчу. Ысык көлдүн Жет акеси кыргыз элинин улуттук сыймыгы, бийик туусу. Алар өзлөрүнүн даанышмандыгы, терең акылы, таң каларлык көрөгөчтүгү менен элдин чыныгы сүйүүсүнө ээ болгон улуу инсандар. Акелер эл турмушунун бардык жагына каралашып, турмуштун татаал маселелерине ташка тамга баскандай зор акылмандык менен баа беришкен. Ар уруудан чыккан даанышман инсандарды жалпы эл туу тутуп, калк атасы катары санап, калк арасында аке наамын ыйгарышкан. Албетте, алар мындай сыйлыкка жөн эле жерден татыктуу боло алышкан жок. Андай эмесе, аке наамына токтоло кетсек. Аке наамы эл тагдырына күйүп ышкан, элдин келечегин камын көргөн элдик инсандарга эл урмат-сый кылып берген улуу даража. Акелер адамдык уу сапаттардын ээси, калыс, чындыктан тайбаган, кыраакы, элдин өзгөчө куту болушкан. Коомдо даанышмандыктын, акылмандыктын кепили болуп, карапайым эл менен тыгыз байланышта болуп, жалпы элдин ынтымагын көздөп, бийликке да аралашышкан. Акелердин бардыгы тең эл башында болушкан жана дагы саясатта да чоң аброй күтүшкөн. Акелердин асыл осуяттарын кыргыз турмушунун толук энциклопедиясы десек жаңылышпайбыз. Анткени алардын осуяттарында терең философия, этика маселелери, инсан тарбиялоо, эл тарыхынын таасын чындыгы кеңири камтылган. Демек, алардын чыгармачылыгы көптөгөн илимдин зор объектиси болууга толук татыктуу. Акелердин улуу мурасындагы эң башкы проблема — бул эл тагдыры. Элдин тынч бейпүл турмушу жөнүндө камкордук, жалпы элдик биримдик жана ынтымак. Акылман акелер жашап өткөн доор бизге алыс, түшүнүксүз көрүнгөнү менен, бирок алар калтырып кеткен акыл насааттары биз жашаган доорго өтө жакын. Бүгүнкү күндө элибиздин келечеккендигин кесүүчү эң чоң көйгөй улам кийинки муундун руханий жардылануусу, улуттук дөөлөттөрдүн алыстап жатышы. Өз улуттук рухун сыйламаган эл мамлекетин өнүктүрө албайт. Андай элдин келечеги жок. Ошондуктан биз биринчи кезекте руханий булактардын көзүн ачып, ата-баба мурастарына кайрылып, аларды өнүктүрө турган кез. Ошондон улам азыркы биздин милдетибиз акылман Жет акебиздин калтырган акыл насааттарына таянып, коомго өз салымын кошо турган инсан тарбиялоо. Инсанды тарбиялап калыптандыруу — бул коомдун эң башкы милдети жана максаты. Албетте, өткөндү билбей туруп жаңыны жаратууга болбойт. Андыктан кадырман акелердин баскан жолун таанып билип, айткан акыл насааттарын мурас кылып калыптандыруу. Акелерибиздин акыл кептерин ата-бабаларыбыз муундан муунга өткөрүп келген. Келгиле, биз дагы келечек муунга мурас кылып өткөрүп берели. Акелерден акыл кеп. Кайратты элден ал, келбетти жерден ал, тазалыкты суудан ал, ынтымакты туудан ал. Карга кеден асыл кеп. Жарыкта малың түгөлдө, караңгы кирсе көз жетпейт, келаткан чырды алдын ал, ырбап кетсе сөз жетпейт. Мойт акеден акыл кеп. Аска тоо, аягы барып чеп болот. Атадан алтоо болсо да, сыйлашпаса жат болот. Сарт акеден асыл кеп. Кылычынан кан тамганды, тилинен бал тамган жеңет кеп. Тилекмат акеден асыл кеп.
Элдин эмгегин жеп кажынган жолборстан жоргологон чычкан артык. Садыр акеден асыл кеп. Акыйкат ак болот, жамандык дат болот. Ынтымак бар болсо, ырыскы бак конот. Кара чакеден асыл кеп. Ниетиңди оңдо, пейлиңди бузба, ач көздүк кылба. Туура бийде тууган жок, тууганчыл бийде ыйман жок. Кыдыр акеден асыл кеп. Алтынды дат баспайт, сүртсө жаркырайт демекчи. Акелерибиздин көөнөрбөс акыл бермектери картайбайт, жана өчпөйт. Акелердин баскан жолу, калтырган мурасы бүгүн бизге осуят.